Курманбек баатыр. Илгери тоолуу жерде эл тынч жашачу. Ал элдин ичинде эр жүрөк жигит бар эле. Анын аты Курманбек баатыр болчу. Ал дайыма элин коргоону ойлочу. Курманбек чоңойгон сайын акылдуу болду. Ал байлыкты эмес, сүйүүнү тандады. Ошентип ал Канышайды издеп тапты. Канышай анын ишенимдүү жубайы болду. Канышай акылдуу жана кайраттуу аял эле. Ал Курманбекке дайыма кеңеш берчү. Кыйын учурда аны колдоп турчу. Экөө бири-бирин толуктап жашашты. Курманбектин жакын досу бар эле. Анын аты Аккан болчу. Ал мээримдүү жана ишенимдүү дос эле. Экөө дайыма бирге болушчу. Курманбектин күлүк аты бар эле. Анын аты Телтору болчу. Телтору шамалдай ылдам чуркач. Ал ээсине абдан берилген ат эле. Курманбектин атасы Тейитбек кээде ага каршы чыкты. Ал кыйын учурда жардам бербей койду. Телторуну да бербей, тоскоол болду. Акыры ал өз жазасын алды. Бир күнү катуу согуш башталды. Курманбек жарадар болуп калды. Ошондо Аккан досун жалгыз калтырган жок. Ал жардам берип, сактап калды. Курманбек адилеттүү баатыр болуп калды. Ал элин, досун жана жубайын баалады. Канышай, Аккан жана Телтору дайыма жанында болду. Эл тынчтыкта жашап калды. Чыныгы баатыр жүрөгү таза адам. Эр жигит эл четинде, жоо бетинде. Ал досторун таштабайт. Ал сүйүүнү баалайт. Сен да ошондой бол.